Достор, тууру 6 күн мурун мен ушул сайттан 11 евро, башкача айтканда 12 доллар чыгарганмын. Мынакей, 12 доллар чыгарганмын. Азыр дагы мен топтолуп калган акчамды чыгарып көрсөтүп берем. Мында без вложения иштейбиз. Тарифтик пландын ичинде бесплатный СМС болот. Ошол СМСтин негизинде биз бул жерден евро тапсак болот. Туура скачать этебиз, туура настройкалайбыз, болду. Башка эч нерсе кылыштын кереги жок. Кантип скачать этебиз жана кантип настройкалайбыз, аны менин YouTube каналымдагы ссылка ушул видеонун астына дагы коюп коем, ошол жактан көрсөңүздөр болот. Башынан аягына чейин көрсөтүлгөн. Ал эми азыр болсо биз бул жерде акча чыгарабыз. Акча чыгарыш үчүн мына көк баскычты басабыз. Андан кийин мен Dogecoin түрүндө чыгарам. Payeerге, FaucetPayде, Binanceка, Trust Walletке, любой Dogecoin адреси бар кошелекторго чыгарсаңыздар болот. Андан кийин «Continue» дегенди басабыз. Бул жерге Doge адрес алып келебиз. Dogecoin адрес алып келдим. Эми бул жерге ал адрести кайталап коебуз. Андан кийин бул жерге максимумду басып койсок болот, минималка 4 евро. Андан кийин «Continue» деген баскычты басабыз. Бул жерге галочканы коебуз дагы, бул жердеги жазылган фамилия, имяны бул жерге кайталап жазабыз. Андан кийин кайра «Continue» басабыз. Окей, симкечке катталган эмайлыбызга код барат, ошол кодду алып келебиз. Мынакей, достор, кодду дагы «Окей» деп жазабыз. Андан кийин «Continue» басабыз. Биздин евро выводко кетти. Азыр кошелегибизга келип түшкөнүн көрсөтөм. Мынакей, достор, симкечтен мага почтама СМС келди: 4,48 евро чыгардың эле, Dogecoin болуп, 66 Doge болуп, бул адреске түштү деп. Мынакей, достор, 66 Dogecoin болуп түштү. Азыркы учурда 4 доллар 78 центке барабар. Азыр симкечтин ичинде карап коелу. Мынакей, достор, бул жактагы балансыбыз дагы ноль болуп калды. Бул менде 6 күндө, почти бүгүн алтынчы күн бүтө элек. Мейли, 6 күндө 425 сом иштедиң дегенди түшүндүрөт. Мында мен эч нерсе кылган жокмун, болгону скачать этип койдум жана настройкалап койдум, ошонун эсебинен иштеп жатат да. Анан бул тарифтик пландын эсебинен бесплатный СМС берилет, ошол СМСтин эсебинен иштейт. Кимдин тарифинде СМС бесплатно болбосо, анда акча алып коет. Ал.